70 жыл, 80 жылдык өмүр дагы, эгер мына 60ка кирген, 70ке кирген аталардан сурасак, 6 сааттай, 7 сааттай өттү дейт. Бир күнбү же бир күнгө жетпегендейби жашадык деп айтат дейт кыяматта. О дүйнөдө канча жүрдүңөр десе, 100гө чыккам, 80ге чыккам дебейт экен. Керемет, Куранда айтат: бир күнбү, бир күнгө жетпегендейби жашадык деп айтат дейт. Ушунчалык акырет, тозок, бейиштин жыргалы да түбөлүктүү, тозоктун азабы да түбөлүктүү, жанакы махшардагы сурак сабал дагы мына ошол узак мөөнөткө алгандыктан, адамдар тажап кеткенден, сурак болуп аткан учурда эмне үчүн орозо кармабадың, эмне үчүн мындай кылдың, эмне үчүн намаз окубадың, сурак ушунчалык узак мөөнөт, кезеги менен, очередь менен узак мөөнөткө болот экен. Чыдабай кеткенде адам бир жылы 500 жылга, 500 000 жылга тете дейт. Чыдабай кеткенде: «Я Раб, жаханнам, ушул жерде тургандан көрө тозокко болсо да мени бөлүп салчы», — дейт экен. Кээде барасаң, пробка болуп калса, шат аркага кайтып беребиз. Мен машина базар жакта жашайм, тиги Арабан жактан келем. Суббота күндөрү келем, машина базар пробка болуп калса, шат кайтам дагы, келип туруп, мына жапалак менен, орех менен чыгам. Ошо пробкада тура берсем деле, бир 15 мүнөттөн кийин өтөм өзү, бир жарым саат, бир саатта. Жүдө кармаса, жарым саат кармайт, андан ашык кармабайт машина базардын пробкасы. Бирок ошого чыдабай кетем дагы, кой, аркага кайтайын дагы, мына жапалак менен орех татар кылып, ушул жак менен өтүп кетейин деп туруп, мына неме менен, мына жанакы Курман Жандаткан мектептен чыгам. Эмне үчүн? Ошол жерде турганга ушул убактым кетип калат, башка калат, бензин кетсе кетсин, бирок кайтайын деп туруп, шарт кайтып берем. Бир 15 мүнөт ошол жерде кичине туруп турсам, өтүп кетем. Кыяматтын бир күнү 500 жылга тете дейт. Аллахым, тозокко болсо да бөл деп айтат дейт. Ушул жерде тургандан көрө, хотя тозокко болсо да киргизип сал деп айтат дейт.